А, жаныбар. Бисмиллахи рахмани рахим. Туугандар, ассаламу алейкум, жамаат, ассаламу алейкум, урматтуу достор, жалпы биздин жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер балбандар, Аалам Кабар каналыбыздын катталуучулары. Туугандар, бир лайктан басасыздар. Кайрадан мен кызматымды баштадым. Азыркы учурда Ноокаттын Кулатов айылында турабыз. Кайрадан эле эфирде Талант ака, Тоха братан. Буюрса, Талант ака, ассаламу алейкум. Келдик, келиңиз, мына тагып алың, а. Төрт тагып алың, колдой бериң. Иштериңиз жакшы жүрөсүзбү? Ден жакшыбы? Жакшы, ака. Талант ака, бул кандай ат чыгат? Жаңасы. Жаңасы. Жаңасы, ооба. Жаңасы. Жаңасыйдын маалыматын бере бериңчи. Кандай ат эми, ака, бул? Бул аманат чыгарылыш, Жолдубай. Аманат чыгарылыш. Бир укамдын аты. Аты. Бир укамдын аты бул. Бул ошол былтыртан бери курготто турат. Курготто азыр деле. Азыр деле курготто. Жеп ичиши, ден соолугу, машу элге маалымат болуш үчүн жалаңач кылдык. Так, эми буну жаңасы болсо эмнелерге үйрөтүлүптүр, айттыбы? Былтыры аз-маз үйүргө баягы байталдарга койгон экен. Улакаям эле маанилүү чабылган жок деди. Туурусун айтыш керек эми. Бул аманат болгондон кийин ошо дыйкандын айтканын кылайлы. Ооба. Такалары жакын, жакшы такалары бар экен. Токуй бербейсизби атты? Токуй берейин, а? Токуй бериң. Так. Токуй бериңизчи. Көрөйлү, туугандар. Көр, Ат азыр минип дагы көрсөтөт. 1.60тын үстү да, Жолдубай. Ой, 1.60 плюс, а? 60 кала берсин. 60 кала берсин, а? Аа. Жакшы. Так, туугандар, азыр атты бир токусун, анан бир чаап дагы көрсөтөбүз, а, Талант ака? Боло берет, э, бул Чаап күнгө дагы эми минилип турат унча мынча. Минилеби? Бунун каны кандай экен эми? Бишкектен келген дейт. Бишкектен келген бекен, а? Ооба. Казыктарын бир көрсөтүп коеюн, а? Казыктар таптаза, э. Таза, а? Ишик, пишик, баягыдай дебеленген, пеленген, улакта чабылып баягыдай дегендерге көрсөтүп кой. Ошол үчүн Буну жайдак көрсөт. Ээси кандай дейт? Мынау такага жакшы эле турабы экен? Такага жоош экен. Жоош, а? Аа. Жакшы. Туугандар, азыр эми Эми чыгарып бериң, ака. Шуну сатайлы. Акча зарыл деди. Анан сенасыны алган сенадан паска коем деди. Эми азыр Эми негизи ат ошондой болуп атат да. Сезон кетти дейт. Сезон кетти. Эми буюрса дагы 2 айдан кийин болсо эми башка баа. Мына Азыр эми жоош, башка э. баа. Буттарын карматат өмөлөр. Жакшы эле экен, а? Жоош, а. Эми бул, Жолдубай. Бул дыйкан ачыгын айтат да. Э. Ооба, эми дыйкан болсо ачыгын А, о минилгенин деле жок. Өзү ояк биякта жүрөт экен. Шуну сатайлы, ака, дегенден анан майли деп, ошо биз дагы эле элдин кызматы да. Болду, ооба. Элдин кызматы да, Жолдубай. Ачыгы да. Так. Так, кана мениңче эми акырындан. Мына жолдо эле айдай бериңизчи, же кандай Кайсы? кылабыз? Маш этти эле. Боло берет, кандай болсо дагы. Асыра аяка чыгайлыбы? Чыга бересиз болсо, айдай берейинчи мындай. Аттын Тартып кой, а, аттын басыгы жакшы мана. Жакшы, а? Мхм. Ат эч нерседен үркпөйт, Жолдубай. Үркпөйт, а? Жок. Жакшы. Атты нелерге үйрөтүптүр дедиңиз? Атты бул кам минген. Кам мингеби? А, эми улак сулакка барып жүргөн оболда. Эми манда улакка барган, чапкан деп айтпаймын эми. Ушул ат. Ошо нарыраак жүрө бересиз бир аз. Мынакей, туугандар. Ат кармап неткенге жоош, ден соолугу таза. Ден соолугу таза. Аха. Эми ээсинин айтышыга караганда ушул. Өзүмдүкү болгондо мен байлап, буту колуну байлап, кызыл аланы Ишке байлайт. үйрөтпөппү, Талант ака, буну? А? Ишке үйрөтпөппү? Э, ишке деле жүргүдөй, жоош го. Жоош, а? Кошсо үйрөнөт, а? Самый главный үркпөйт. Баягыда гамажы жок. Гамаш жок, а? Жок. Жакшы. Мынакей. Ана Атты басыктары бер, туугандар жакшы. көрөсүздөр. Номерлерди калтырабыз, байланышасыздар азыр. Немеде Жолдубай. Оу. Бул сатыш керек. Бунун эгеси өзү үйдө жок. Ака, шуну бир нерсе кылып сатайлы, акча зарыл болуп калды дегенден, ошо кызмат кылып бериң дегенден Талант ака, жок бияра калып дейм. келе бериңчи. Эми сиз себепчи болуп Себепчи болуп, насип кылып эми. Болду. Була менен дыйканга кетсин деген эле максатта. Мына жарыгыракта. Мына көрсөт. Мына кашкага окшош, бул башкача экен, а? Башкача экен да. Башкача экен да. Алланын мужизасы. Эми Бишкектен алган экен, кандайдыр бир Жакшы. немесини, породасын айта албайм. Суунун барбы, бар да, каны да бар. Канда бар. Каны да бар. Буту, колуну тартып кой. Кандай жейт экен, ошону айтыңызчы. Жеши жакшы эле, а? экен. Жакшы, а. Жакшы. 1-2 килодан жемди жеп турат дейт. Ошо былтыртан бери курук отто турат дейт. Ошол. Бир чабып Бир көрсөтөлү. көрсөтө бериңчи, а? Бирөө нарарактан. Так. Чакан кыймылдайт го, туугандар. Наркы бетке өтүң, Талант ака, наркы бетке. А. Жаш бала минген да буну. Туура. Бунун кайманаты жок бекен? Жок, ол көк ат деп коюшат. Көк ат, а? А, Жакшы. Көк аттын энди баасын арзан коюшуп атат энди. Эми, Талант ака, мындай да. Муну эми жаш нерсеге үйрөтүп алса болот, а, көп нерсе. Бар жогу үйрөнгөн эми, жаш балдар ар нерсе кылып минген да муну. Так, эми канчага баалайбыз эми? Канча деди ээси? Ошону айтың. Бул сатыш керек. Пул зар эле. Ошонун ачыгын айтып эле бир чыгарып бериң, кызматыңыз кылып бериң дегенден ошол экөөбүз сабап эле болуп калабыз. Арзан коет. Арзан, Арзан. Канча арзан? 145 000. 145 миң. А. Болду. 145 миң. Базар ба? А, базар ба. Али зарыл болсо, эме болсо эми сатасың да. Боюну көрүп кой. 1.60ка ала берсин. 1.60ка ала берем. Онун үстүдө бул. Төрт бутуда такасы бар. Жоош экен. Ошол. Болду, Талант ака, соодасын берсин анда, а? Болуп майлы. Номерлерди Келгениңе калтырабыз. Азыр коюп коебуз. Болду. Анан баасы дагы айтылды, чамдайсыздар. Буюрса, ат ошо сатууда турат. Арзан ичинде.